түзөөдө Лондон BBC. Саламатсыздарбы? Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Манас аэропортуна жакын аймакта жүк ташуучу учак кырсыкка учурап, ондогон тургундар каза тапты. Дональд Трамп соода, Brexit жана мигранттар боюнча сөз кылды. Ал тапта BBC президент Обаманын АКШ-дагы расизмге каршы күрөшүнүн мурасына сереп салат. Түштүк Кореяда куткарылган күчүктөр Британия жана Америкага жөнөтүлүүдө. Активисттер ит фермаларды жабууга үндөп келишет. Манас аба майданына жакын аймакта Boeing 747 жүк ташуучу учагы кырсыкка учурап, ондогон тургундар каза тапты. Учак 20дан ашык турак жайды талкалап, жерге кулаган. Айрым маалыматтарда кырсык учкучтун айынан болгон деп айтылууда, бирок аба ырайы начар болгону дагы белгиленүүдө. Учактын сырыктары кар үстүндө чачылып жатат. Куткаруучулар издөө иштерин улантышууда. Жүк тарткан учак Бишкекти көздөй учуп келе жаткан, бирок аэропортко жетпей, анын жанындагы айылга кулап түшкөн. Расмийлердин айтымында кеминде 37 адам курман болду. Алардын арасында 4 кишиден турган экипаж жана бир нече жаш балдар бар. Меня Андреев зовут. Примерно. Мен өтө катуу кулаган үндү уктум. Андан кийин эле жакын жердеги үйлөр солкулдап кетти. Албетте элдин баары коркуп, сыртка качып чыгышты. Эмне болуп жатканын эч ким түшүнө алган жок. Себеби сыртта аба ырайы тумандуу эле. Расмийлердин айтымында кырсык учурунда аба ырайы тумандуу болуп турганга карабастан, башка учактар ийгиликтүү конушкан. Пока причина неизвестна. Жер кызматы билдиргендей, абанын ачыктыгы учак конууга уруксат этилген 325 метр ченемде болчу. Учактагы экипажга конор алдында ушундай маалымат берилген. Тартип боюнча конуу чечимин учактын командири кабыл алат. Кырсыктын себептерин изилдөө иштери башталды. Өлкөдө шейшемби аза күтүү күнү катары жарыяланды. АКШ-нын жаңы шайланган президенти Дональд Трамп Германиянын канцлери 1 миллион мигрантты өлкөгө киргизип, чоң ката кетирген деп белгиледи. Трамп Британиянын жана Германиянын гезиттерине маек куруп жатып, тышкы саясаты боюнча сөз кылды. Ал АКШ-нын чек арасын бекемдеп, соода келишимдерди кайра карап чыгам деп айтты. Ал тапта президент Обама жарандык укуктар үчүн кыймылга арналган 3 айкелге улуттук эстелик наамын берди. Бирок АКШ-нын биринчи афроамерикалык президенти расизмге каршы кандай күрөш жүргүздү? Бул өлкө жарандык укуктар үчүн көптөгөн салгылашууларды көрдү. Бирок Алабама штатында күрөш өзгөчө курч болгон. Бул жерде ашынган ак расисттер бомбалаган чиркөө турат. Президент Обама аны бул жерде каза болгон 4 кыздын элесине арналган улуттук эстелик айлантты. Алардын арасында 11 жашар Денис Макнейр да бар эле. Көпкө чейин кара болуу жаман, кара кишилер акылдуу эмес, жароокер эмес деген түшүнүк бар болчу. Обама терс пикирлерди түйүнөн жойду. Ал абдан билимдүү, жароокер жана сыйчыл. Американын биринчи кара президентин мындан жакшыраак деп элестетүү мүмкүн эмес. Бирок Обаманын кетишине күн санап, Трамптын келишин күткөндөр да бар. Мен оюмча Обама элди бөлгөн президент болду. Ал раса маселесине басым койду. Мен Мартин Лютер Кингдин айтканы менен макулмун. Ал адамдар өңүнүн түсү эмес, адамкерчилигине жараша бааланат дечү. Бирок Обама адамдарга өңүнүн түсүн эске сала берип, расалык маселе чыңдалды. Бул биздин өлкөгө терс таасир этти. Брайан Стивенсон АКШ-дагы эң таасирдүү укук коргоочу юристтердин бири. Ал Обама жөнүндө мындай пикирлерге абдан таң калат. Обама кара адамдарга гана кызмат кылуу үчүн келди деген түшүнүктү жок кылууга күч жүрөдү. Жана ал ишке ашырган саясаттар ошого далил. Обама элди расаларга бөлдү деген иштерди табуу мүмкүн эмес. Көптөгөн афроамерикалыктарга раса көйгөйү ар дайым талкууга алынып турушу өтө маанилүү. Себеби иш жүзүндө расалык теңсиздик кала берүүдө. Түзөөдө BBC. Эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Сириядагы оппозициячыл куралчан топтор Казакстандагы тынчтык сүйлөшүүлөрүнө катышат. Жайыш ал-Ислам тобунун өкүлү Мухаммед Алуш тынчтык сүйлөшүүлөрүнө козголоңчу топтордун башчысы катары бараарын маалымдады. Астана шаарындагы сүйлөшүүлөр Орусия жана Түркиянын ортомчулугу менен уюштурулууда.
Египеттин соту Кызыл деңиздеги эки аралды Сауд Арабияга өткөрүп берүү боюнча өкмөттүн чечимин жокко чыгарды. Египеттин өкмөтү бул аралдар Сауд Арабияга таандык экенин айтып келет. Бирок өкмөттүн чечиминен кийин жергиликтүүлөр демонстрацияга чыгышкан. Сот айтылган чечимдин үстүнөн даттанууга болбойт деп маалымдады. Түштүк Кореянын прокурорлору өлкөдөгү эң ири компаниянын жетекчилеринин бирин камакка алууну суранышууда. Samsung компаниясынын өкүлү Ли Джей Йонг Түштүк Кореянын президентинин курбусуна миллиондогон доллар пара берүүгө уруксат берген деп айыпталууда. Ли мырза дооматтарды четке какты. Бангладештин соту 2014 жылы 7 саясатчыны өлтүрүүгө көмөк көрсөттү деген айып менен 26 адамга өлүм жазасын берди. Алардын көбү өлкөдөгү атактуу саясий кыймылдын өкүлдөрү. Курман болгондорду Нараянган шаарында уурдап кетишкен. 3 күндөн кийин алардын сөөгү табылган. Азиянын чыгышында иттин этинен тамак даярдоо кеңири тараган. Активисттер болсо, иттерди фермалардан куткарып, батышка алып келүүдө. Соңку иш-чарада активисттер 200 чукул итти Британия жана Түндүк Америкага жөнөтүштү. Кыштын суугунда тордо кармалып, союуга бараткан бул иттердин кыска жашоосу бычак мизи менен бүтмөк. Эми бул иттер Британия менен АКШга жаңы ээлерине бара жатат. Иттин эти менен тамактануу Чыгыш Азия маданиятынын бир бөлүгү. Бирок батыштан барган кайрымдуулук уюму ит кармаган кишини фермасын жабууга андырды. Зомбулукка көнгөн иттер тынч үйлөрдө жашап кетеби? Биз Түштүк Кореядан 500 жакын итке жаңы үй таап бердик. Таң калыштуусу алар абдан кечиримдүү болот. Ит фермасынан чыгарып жакшы чөйрөгө алып баргандан кийин бул иттер көз көрүнө өзгөрүп биз жакшы көргөн жандыктарга айланышат. Lead Human Society International уюмунун өкүлү. Бирок батыш өкүлдөрү өздөрү жасабаган нерселерди башкалардан талап кылып, эки жүздүүлүк кылып жатышабы. Бул ит базарын батыш активисттери көптөн бери тизгиндеп келишет. Иттин этин саткан дүкөнчү батыштагылар эки жүздүү дейт. Кореялыктар иттин этин илгертен жеп келишет. Батышта иттер үйлөрдө жашайт. Биз болсо иттин этин ден соолукка байланыштуу тамакка колдонобуз. Бирок тамакка болгон мамиле өзгөрүүдө. Түштүк Корея өнүккөн сайын бардар жашаган жаштар иттин эти сыяктуу салттуу азыктардан баш тартууда. Бул эки ит тамакка жумшалбай эми Британияга жөнөтүлдү. Аларга жаңы жашоо жагар бекен. Эми спорт. Манчестер Ситинин тренери Пеп Гвардиола 4-0 эсебинде Эвертонго утулуп калгандан кийин быйыл командасы чемпион болбойт деп билдирди. Сити биринчи орунда турган Челсиден 10 упай артта келе жатат. Буга чейин Гвардиола 4-0 эсебинде утулуп көргөн эмес. Ал эми Манчестер Юнайтед болсо кызуу оюндан кийин 1-1 эсебинде Ливерпуль менен тең чыкты. Реал Мадрид 40 оюндан кийин биринчи жолу утулуп, команданын тренери Зинадин Зидан оюнчуларын сооротту. Реал 2-1 эсебинде Севильяга жеңилип калды. Роналдо пенальти тээп командасы алдыга чыкканы менен Серджио Рамос өз дарбасына киргизип, Севильянын чабуулчусу Стеван Йоветич оюндун акыркы мүнөттөрүндө экинчи топту тепти. Теннис. Анди Мюррей Австралиянын ачык чемпионатындагы Илья Марченко каршы оюну оор болгонун мойнуна алды. Бирок Мари жеңишке жетти. Стан Вавринкадагы Мартин Клизанды утуп, эмдиги баскычка өттү. Ал эми 6 айдан бери мелдештерге катышпай келген Рожер Федерер Эрген Мельзерди оңой эле утуп алды. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду дагы уга аласыз. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'дан да таба аласыз. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деп издеңиз. Биздин бул даректерибизге блог, макала жазып, сүрөт, тасма тартып салып турсаңыз, биз аларды окурман, көрөрмандарыбыз менен бөлүшөбүз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Эфирден кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар.